Кара Буура менен Жаш Күч командасынын оюн жыйынтыктары. Жаш Күч командасы жогорку лиганын арасында биринчи жолу оюн көрсөтүп атат жана жеңиш менен баштап отурат. Эгер мен жайыма койсо, бүгүнкү оюнда эң мыкты оюнчуну Бекназар Аматов көрөт элем жана өзүнөн дагы интервью алып атам мынакей. Беку. Ассалому алейкум. Кандайсың? Жакшы, жакшы. Оюн жакшы болду окшойт. Эмне деп айта аласың эми? Эми оюн абдан сонун өттү. Баардыгыбыз жакшы болгон, буюрса. Ошонун себебинен Кудайым сага күч кубат берген экен. Оюн жакшы болду. Бул атың тууралуу айта кетпейсиңби? Дубай Сан дейби? Дубай Сан. Эмне кылыптыр? Жакшы экен. Бизде Найман деген ат бар. Ошонун баласы деп, ал Найман чет жакта күлкө чалып жүрчү экен. Ошонун баласы да. Көк ат, Найман. Анан ошо биздин шефтер алып келген. Анан ушуну минген. Өзүм Дубай Сан деп атап койгом. Аттың буюрса жарашкан окшойт. Буюрса, Кудайым буюрса, жарашты окшойт. Сен негизи көбүнчө жекеме жекеде ойнойсуң элең. Позиция эми кандай болуп калат? Чабуучу болуп калабы, кандай болуп калат? Ойнай беребиз. Универсалдуу түрдө. Каяка сунушталса, э? Каяка сунушталса. Алдыда эми Достукту көрдүң да. Ооба, көрдүм. Эмне деп айта аласың? Эми жакшы оюн болот го. Кудайым буюрса. Алар Эртең да Достук менен, э? Достук менен, атактуу Достук командасы ал. Былтыркы Президент кубогунун чемпиону. Буюрса, биздин подгруппада Достук, Кара Бура, Жаш Күч, биз үчөөбүз экенбиз. Кара Бура менен бүгүн оюн өткөрүп, эртең буюрса Достук менен беттешебиз. Жөн эле жеңишти бере койбойсуң арага. Оюн болот, Кудайым буюрса, жакшы оюн болот. Ошо көрөрмандарга, Жаш Күчтүн көрөрмандарына эмне дейсиң? Жаш Күчтүн көрөрмандарына салам дейбиз. Колдоп коштоп турула. Ошо. Ишенсинби силерге? Кудайым буюрса, ишенсин. Буюрса. Рахмат. Салам алейкум.